Салам, группадагылар, жаамат. Биз мына Москвадан досум менен биз дагы 2-мартта боло турган тынчтык митингди колдойбуз. Садыр аканын чыгып кетишин каалайбыз. Буюрса, ошо Садыр агабызды колдоп, тынчтык митингге чыгалы. Ушундай активдүү, колдойм деген жаштар чогулалы. Мекендештер, ар дайым бири бирибизди колдоп жүрөлү, досум. Ооба, буюрса, урматтуу кыргыз элим, баарыңыздарды ушул 2-март тынчтык митингине чакырабыз. Площадька келип бериңиздер. Ушу Садыр абабызды ушу коштооңузга чыгуусун, ушундай кыргыз элинин керегине жараган эр азамат жигиттерибиз, ушундай байкелерибиз туруп бериш. Камакта жатканы бул өтө жүрөктү өйкөтөт. Ошондуктан келгиле, баарыбыз аны түрмөдөн, абактан алып чыгууга баарыбыз салымыбызды кошолу жана ошондой эле бийликте отурган Сооронбай Шариповичтерге окшогондорду үнүбүздү укпаса, анда дальше больше эле кылыш керек. Уже терпение лопнуло дегендей, уже чыдамдын баары кетип калды. Уже элдин баары иштешсе, таза иштешсин, иштешпесе, давайте баары кетишсин. Ооба, досум. Баарыбыз ушундай 2-мартта кыргыз элин ойлогон эр азамат, жакшы инсандарды, жакшы байкелерди, жакшы иштеген эр азамат жигиттерди, кыргыз үчүн, кыргыз эли үчүн күйө тургандарга биз колдойбуз. Иштебейм дегендер, пожалуйста, кетип азаттыңар, уже болду, кереги жок. Биз мына жүрөбүз. Кыргыз эли тойду мына, ар кайсы жерде мигрант болуп жүрөр. Мигрант болуп. Ошо 2-мартта уже чын эле эл колдоп, монтип актив болуп аткандан Аз кийин болбосо Сокең жаштардын кетсин. баардыгы тең чыксын.